Кыргыз-Тажик мамлекеттик чек арасындагы Көкташ айылына жакын жака өрүк тилкеси көйгөйлүү аймактардын бири болуп эсептелет. Бул жерде дээрлик жыл сайын чыр-чатактар чыгып, жергиликтүү тургундарды буш айманга салып келүүдө. Адистер талаш жараткан негизги маселем суу, жол жана чек ара экенин айтышат. Чегара маселеси гана эмес, бул суу маселеси да жол маселеси. Дагы бир айта кетсе, бул чегарачылар мисалы азыркы жакта мына качан аябай эмне эффективдүү болот чегарачылар деген так чегара болгондо, стол балар болгондо, зым болгондо чегарачылар так билгенде ушул чынында биздин чегара, ушул биздин линия, ушул жакты биз коргош керекпиз деген ситуацияда алар так билишет. Азыр болсо алар билишпейт кайсы линияны коргош керек, кайсы милиция да билбейт. Чегарачылар да билбейт. Бул жолу тараптардын ортосундагы жаңжал Ак суу дарыясындагы башкы суу бөлүштүрүүчү жайдан улам чыкты. Буга чейин Тажикстандын тийиштүү органдарынын басма сөз бөлүмү аталган жай толугу менен Тажикстанга карайт деп билдирген. Бирок Кыргызстандын атайын кызматы бул маалымат чындыкка дал келбесин, аймак толугу менен кыргыз тарапка таандык экенин, ал эми суу бөлүштүргөн жайдын аймагындагы чыр кыргыз тараптын эмес Тажик тараптын чагымчылдыгынан улам чыкканын билдиришти. Суу бөлүштүрүүчү жайдын кыргыз тарапка таандык экенин суу ресурстары боюнча мамлекеттик агенттигинин директору да тастыктады. Анын айтымында бул мекеме Баткен районунун суу ресурстары башкармалыгынын балансында турат. Союз убагынан бери биздин территория Тажикстанга карабайт. 1980 жылы протокол түзүлгөн. Бул протоколдун негизинде 37% суунун көлөмү Кыргызстанга агат, 57% Тажик тарап колдонот, 8% Өзбек тарап суун алат да. Сөз мурда болгон, жөн эле сөз боло берген да. Бирок документ негизинде биздин жер, бул биздин суу, башкы суу биздин жерде турат. Бул Кыргызстандын жери. Анан мындай ачык тажиктер мурда чыккан эмес, талашкан эмес, биз менен мамиле түзүп эле иштеп келген буга чейин. Башкы суу бөлүштүрүүчү жай Кыргызстандын стратегиялык маанидеги мекемелеринин бири болуп саналат. Биз үчүн стратегиялык маанилүү объект, анткени биздин 11 000 гектар Баткен районунун 11 000 гектарын ушул Ак суу дарыясынан суун алат да. Эки өлкөнүн ортосунда чыр-чатакка себеп болгон чек ара баштаган көйгөйлөр дээрлик 30 жылдан бери топтолгон маселе. Андыктан аны 1-2 күндө чечип жиберүү мүмкүн эмес дешет адистер. Ошол эле учурда кырдаалдан мамлекеттин кызыкчылыгын эске алуу менен ага катар тынчтык сүйлөшүү жолу менен чыгуу зарыл. Бул маселени сөз түрдө баягы өзүбүздүн мамлекеттик улуттук кызыкчылыктын негизинде чечилет. Биздин бийликтегилер айткандай башка өлкөнүн акысына да кирбейбиз, өзүбүздүн өлкөнүн акысын да жедирбейбиз да. Мындай айтканда аларга 1 метр да бөлбөйбүз, башка өлкөнүн 1 метрине да кызыктар эмеспиз. Бул маселенин бардыгы дипломатиянын негизинде, ынтымак ырашкерлик негизинде, анан мамлекеттик күчтүү стратегиянын негизинде салмактуу түрдө этап менен чечиле турган маселе. Болгону бүгүнкү күндө ошондой саясий эрк бар бийлик тарабынан. Биз эл ошол ынтымак биримдикте болуп, бийликтин ошол чечейин деген ниетине, максатына, ошол иштерине колдон келишинче жардам бере турган болсок, бул маселе чечилет да. Чек ара, андагы жол, суу маселелери дүйнөнүн дээрлик ар бир мамлекетинде орун ала турган көйгөй. Адистер азыркы учурдагы негизги күч аракет чек арадагы чыңалууну токтотуп, андан соң талаш жараткан маселелерди тезинен чечүү керек дешет. Государственная граница между суверенными государствами должна быть четкой, ясной. Она должна быть, её должно быть видно. Бул оңдоо чечилбеген талаш маселе дайым болот. Көйгөй башкада оор процесс экенине карабай тез арада чек арада делимитация жана демаркация иштерин жүргүзүш керек. Эгер тынчтык туруктуулукту кааласак, буга бардык күч аракет жумшалышы керек. Азыр эми эңириде чыр-чатакты басуу керек болуп турат. Буга чейин Кыргыз-Тажик чек арасындагы мамлекеттик чек араны тактоо боюнча өкмөттөр аралык топтордун бир нече сүйлөшүүлөрү орун алган. Акыркысы март айында Тажикстанда өтүп, ал эми кийинки жолугушууну Кыргызстандын аймагында өткөрүү пландалган болчу. Самат Асипов, Тимур Сыдыгалиев, Ала Тоо 24.